2024-2034 жылдарга Кыргыз Республикасы стадионго караштуу аймак футбол аренасы орун алат. Аталган ири футболдук инфраструктура жана өзгөчө жаш муундун өкүлдөрү арасында Кудай бурса Баткенде ушул жерде сонун жаркыраган стадион курулат. Биз ойлоп атабыз, быйыл катуу иштесек, эмдиги жылы стадионду куруп бүтүшүбүз керек деп. Эмдиги жылы стадион куруп бүтүп, мына жаштарга тапшырып беребиз. Баткенде дагы Кудай калса сонун жаштар чыгат. Баткенден дагы сонун футболисттер чыгат. Баткендиктер дагы Кудай кааласа чоң-чоң жерлерге барып ойной турган болушат. Ошого шарт түзүү үчүн атайын келдим. Рахмат бардыгыңыздарга, рахмат. Келечек муңга кайрылуу. Урматтуу урпактар, эгемен Кыргызстандын көп тарыхый окуяларды башынан кечирди. Ийгиликтерди жаратып келаткан жаштарыбыз күбө. 7 дубанын ичинде эң жаш облус катары Баткен дубанында да спорттун түрлөрүнө кызыккан уул кыздарыбыз арбын. Чек ара танапташ Баткен аймагынан да спорт жаатында өлкөнүн кызыл байрагын бийик желбирете турган уул кыздарыбыз чыгат деген аруу тилек менен кеттерибизди улантып, Кыргызстанды дүйнөнүн өнүккөн өлкөлөрүнүн катарына кошосуңар деген үмүтүбүз чоң. Кудай кааласа ушул жерде жакшы стадион болуп, ушул жерден чыккан футболисттерибиз видеого илүүбүз болду. Жакшылап өнүктүрүү үчүн мамлекет өтө чоң көңүл буруп атат. Былтыркы жылы мына азыр айтып өткөндөй 4,5 миллиард сом акча жумшадык. Быйылкы жылы дагы ошондой деңгээлдеги акчалар жумшалат. Быйылкы жылы Кудай кааласа биз мына бишеде курулуп аткан центральный стадионду айтпаганда, ошо жерлердеги район, облустардагы бардык стадиондорду жаңылайбыз. Бардык жерде жаштарга шарттар түзөбүз. Ушу жаштарыбыз мамлекетибизди таанытып, мамлекетибизде ушу ден соолуктуу болуп жүрүшүнө урматтуу президентибиз Садыр Кожоевичтин биздин алдыбызга койгон тапшырмасы ушул болуп атат. Ошону аткарууга бел байладык. Буюрса.